Айка сизге сурасам болобу? Сиз айтып жатасыз ко 16 жашымда үйлөнгөм депчи. А сиз атенеңиз сизди баккан аз баккан аз келгенсиз мен 16 жашыңызда үйлөнүп алсаңыз, аялыңыз да бакты да турабы же өзүңүз иштедиңизби сиз? Мен 16 жашымда 600 кой бактым. Аялды айтасың. Калкостун коюн бактым мен 16 жашымда. Ал маселе мындай да. Эми бул жерде жана жогоруда жакшы айтып атасыздар да. Бул аял өзү окууну бүтүш керек. Университет окутуш керек, карьера жасаш керек деп отуруп, өмүрдүн кандай өтүп кеткенин билбей калып атат. Мен эми бул чөйрөдө аябай көп аралаштым да. Мен Дордой базарда 9 жыл иштедим да. Ошол Дордой базардын ичинде көп аялдар бар. Жана биз жогоруда кыздарды айтып атпайбызбы, кыздарга папа болуп атабыз деп. Ошо папа болуп аткандай эле сыяктуу эле мама болуп аткан аялдар бар. 50-гө чыккандан кийин 25-20-дагы жаш балдарды алып алат дагы кошо жашатып алат. Ал студент, ал барат, курсагы ток. Кийими бүтүн, алдында машинасы бар. Аны мындай тил менен айтканда Альфонс деп коет да. Бай аялдын үстүнө кирип алды. А ошол эле учурда ал бай аял уже тагдыры талкаланган, эртеңки күнүнө тие турган күйөөсү жок. Ошон үчүн жаш балдарды алып алып туруп өзүнө күйөө кылып алып атат да. Бул коомдун чоң трагедиясы мындай алганда. Биз ошону азыр айтып аткан нерсебиз биз коом жалпылап мындай талкуу менен талаштан тактык жаралат дегендей талкуулап туруп кыздарыбызды. Мисалы менде 5 кызым бар. 6 эркек балам бар, 11 балам бар азыр. Мен азыртадан башта ойлоно баштайм да, кызымды окууну бүтөрүм менен күйөөгө берейин, баламды окууну бүтөрүм менен аял алып берейин. Анткени себеби мен силерге жогоруда айтып өтпөдүмбү? Инстаграм,